Ассалому алейкум, кандайсыздар, туугандар? Ден соолуктар жакшыбы? Биз ушу Эмилдин акеси болобуз. Мына Жазгүл карындашым, ол менин неберем Эдил. Биз ушу акелери кабар алганы келдик, булар кандай экен. Мына видеодон кийин үйдө жатышка болбой калды, барып бир кабар алып келеличи деп. Мынакей, булар жакшы эле ынтымактуу болуп эле жашап, Эдил мынакей уулум отжиманияларды жасап, азыр канчаны жасайсың энди, Эдил? Эми 15ке, 11ге жашайм. Эми болот ошо, уулум, ошого секин секин күнүгө бирден кошуп бара бересиң. Кудай кааласа, бирден бирден кошуп бар да. Жазгүл, эми бул жанагы видео таркап кетиптир да, карындашым. Мен ушу элдерге туура бир айтып койгула сөз, бирөө сөз сүйлөп. Ошо баарыбыздардан кечирим сурайбыз. Эми кантсе дагы атасы экен да, эми эч качан баласын жаман бол дебейт. Анан эми бала экен да, кайсарланып, мен жасабайм, жасабайм дегенмен жасайм. Карантинде баарыбыз үйдөбүз дагы, эс кошуп кетпе, балам деген жакшы эле ойдо эле неметкен болчу да атасычы. Анан уйкудан туруп баягындай кайсарлык немеси тутуп калган экен ошол анан. Кайсарланып калдың да, уулум. Чоңойгондо бир чемпион болосуңбу? Ооба. Мындай чемпион болом деп көрсөтүп коеюн колуңду мындай. Эмилбай энди, ооба, молодец. Мына биз ушу келип, өзүбүздүн ушу экөөбүздүн баласы келип, кабар алып сурадык, эч жериңен кат тийбеди, жок, сезбейт ону. Элдер эле бир башкача жанагы кылып бериптир да. Менди түшүнбөстүккө мындай силерге түшүндүрүп, өзү деле айтып берет го мына укам. Ушу балам экөөбүз уже кечээ түшүнбөстүк болуп, видеого тартылып, ошондо видео тарап кеткенине өзүбүз деле өкүнүп отуруп. Биз семьяда негизи бактылуу элебиз, ондай эч бир жаман неме болгон жок. Просто эл журтка түшүнбөстүк алдырбаңыздар. Ондой ким эле баласын урбайт, ким баласын жаман болсун дейт? Баардыгы эле ата баласын жакшы көрөт да. Мен да ошо баламды жакшы көрөм, өзүмдүн балам. Мен бирөөнүн баласын урган жокмун. Ушу мына апасы, өзүбүз болуп, ушу эч бир неме болгон жок бул жерде. Ушу балам экөөбүз ошо кечээ кичине ушу тренировка кыл, отжимание жаса деп, бул да баягы көктүгүн алып, кичине неме кылып уйкусураганбы же жасагысы келби, ошодон баягы ар ким ар нерсени айтып, баласын жаман көргөндөр бар, жек көрөт, тиги бу деген. Ким эле баласын жаман көрсүн? Ар бир ата эне баласын жакшы болсун дейт да, жаман болсун демек беле. Мына балама. Биз Канчаны жасайсың азыр? Дагы бир кайталап койгон. Отжимание жасап койгом. Битте жасап койгон, мына атаң карап туруп жасап койгон. Бир, эки, красавчик. 25, 28, 29, 30, молодец. Болот ошол. Чемпион болот деп коем. Биз да үйдө отуруп кыжаалат болдук, барып бир өлкөлөрүбүздөн, карындаштардан бир кабар алып келейикчи, бул неберебиз бул бүт жакты, дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп берди деп, ар жактан ар кандай сообщениялар келет. Ошол жерде туруп кабар алып койбойсуңарбы деп телефондо сүйлөшөбүз. Баары жакшы, эл журт, кыжаалат болбоңуздар. Мына булардын өзү үч баласы бар, бактылуу эле, кудайга шүгүр, турмушундай ачууна татууна пышып эле жашап келип атыр булар. Просто түшүнбөстүк болот турмушта. Эми бирөөдүн турмушуна аралашканга деле болбойт, эми бирөөлөр жазып аралашат экен. Энди майли, өзүбүзгө келбесин ошол нерселер. Мына неберебиз жакшы эле, бирөөлөр айтат, буунтуп коюптур деп. Эдил, кандай, жакшысыңбы, улум? Молодец, красавчик. Мына апасы, булардын өзү үч баласы бар, кудайга шүгүр, бактылуу эле. Анан кетейин. Мектепте канчага окуйсуң? Отличник экенсиң. А майли, тынч болуңуздар. Атасынан капа болбойтпу, а? Сенен капа болбодуңбу, точно? Точно. Точно. Кечирип кой балама. Эми. Кечээ сал катуураак тийип койдум. Энди баягы карантинде бир сөз бирөөгө ашыкчалык кылат, экинчи сөз бирөөгө жакпайт. Ушуну бири бириңиздерге туура түшүндүрүп жөнөтүп коесуздарбы деген эле ой бизде.